Gündün negizgi jaŋılıktary Alatoo maalımat programmasında. Кыргызстан жек чегарасы боюнча маселелерге жаз айлары толук чекит коюлушу күтүлүүдө. Ушул жана башка кабарлар менен түз эфирде Алатоо студияда Айжамал Олжобай кызы. Саламатсыздарбы? Өкмөт келерки жылы чыгашадан кирешенин арбын болоорун убадалады. Жогорку кеңеш министрлер кабинети сунуштаган республикалык бюджеттин долбоорун колдоду. Эмдиги жылы профицит болот, бирок анчу бизге тынчшылык керек, анан ынтымак керек. Эртең Ордо калада 700 делегаттын катышуусунда экинчи элдик курултай башталат. Делегаттардан түшкөн сунуш пикир кайрылууларды кат түрүндө кабыл алат. Элдик жыйынга даярдык аяктады. Ава райынын кескин өзгөрүшүнөн улам электр энергиясын колдонуу чектен ашты. Электр энергияны үнөмдөн сурам кетет элем да. Кубаттуулук өскөндүктөн электр жабдууларына күч келүүдө. Кар калың жаап, айрым жол каттамдары жабылды. Жол тазалоого чыккан грейдер бульдозерлордун ар бирин мына момунда болгон бирден манипулятор техникасы коштоп жүрөт. Унаалардын жүрүшүн жеңилдетүү үчүн жолчулар күнү-түнү кызматта. Келерки жылы республикалык бюджеттин кирешеси чыгашасынан дээрлик 20 миллиард сомго көп болот. Жогорку кеңеш министрлер кабинети сунуштаган республикалык бюджет тууралуу долбоорун колдоду. Парламентте салык саясаты, социалдык объекттердин курулушу, жарандарды турак жай менен камсыз кылуу сыяктуу маселелер көтөрүлдү. Министрлер кабинети парламентке быйылкы жылдагы республикалык бюджеттин аткарылышын жана келерки жылдын бюджети тууралуу мыйзам долбоорун алып келди. Узап аражаткан жылы өлкө казынасында тартыштык 12 миллиард сом болду. Ал эми келерки жылы дефицит эмес 20 миллиард сомдук профицит болжолдонуп жатат. Тагыраак айтканда өкмөт чыгашадан кирешенин көп болорун убадалады. Эмдиги жылга кайсыл тармактарда айлыкты көтөрүүнү сиз көздөп жатасыз? Депутаттар өлкө кирешесин пайдаланууга байланыштуу ар кыл маселелерди көтөрүштү. Пока биз бүт тармактардын баарын айлыктарын көтөрдүк, көтөрүү пландоо жок эмки жылы. А пенсия пособиялары тапшырмалар бар президенттен, сиздерден кайра эле ошо мугалим менен врачтарды, пособияны, инвалидтердикин азыр баарын эсеп чотунун баарын чыгарып атабыз, дагы караштырып көрөбүз. Кичинекей эле резерв болсо, Садыр Нургожоевич мугалим врач, анан эң биринчи инвалидтерди карайсыңар деп атат, анан наука менен культура турат очередьте. Биз ошолорду тең дегенге аракет кылабыз. Базарларда ККМ аппаратын колдонуу 1 июлга жылдырылган. Эл өкүлдөрүнүн айрымдары бул чечимдин бюджетке тие турган таасирине кызыкты. Биздин мына киреше бөлүгүнө өзүнүн таасирин тийгизбейби? Себеп дегенде биз биринчи окууда каралып атканда ал нерсе эсепке алынган эле. Болушу мүмкүн, бирок биз ошонун үстүнөн азыр иштеп атабыз да. Эгерде болушу мүмкүн болсо канча эсептеп атасыздар? В порядке где-то 3-4 миллиард выпадение болушу мүмкүн. Себептенде бул только базарларда болуп атат да. Салык демекчи топтолгон каражатты бөлүштүрүү маселесинде ар кандай сунуштар айтылып, демилгелер көтөрүлүп келатат. Эл өкүлү аймакты өнүктүрүү үчүн салыктан чогулган каражаттын бир бөлүгүн жергиликтүү бюджетке калтыруу маселесине токтолду. Бирдиктүү салык бул 50% айлык өкмөттүн бюджетине калып, 50%сү республикалык бюджетке кетчү эле. Азыр толук кандуу бардыгы ушул 100% республикалык бюджетке түшүп атат. Мен ойлойм, баягы ушул жергиликтүү бийликти дагы мындай бир талап коюуда ушул салыктын дагы 50% ушул калтырып койсок, ушул боюнча сиздин оюңуз кандай негизи? Эл өлүгө бөлүп көрдүк. Жергиликтүү бийликтегилер бир да ККМ койбой коюшту, анан айла жогубуздан республикалык бюджетке алып, азыр ККМдардын баарын коюп, товарларды учетко алып атабыз. Кайсы жергиликтүү бийлик даяр болсо, биздин оюбуз боюнча Ош менен Бишкек даяр болуп калды. Аларга 50-50 кылабыз. Жарандарды турак жай менен камсыз кылууга өзгөчө көңүл бурулууда. Маселени ипотекалык каржылоо жолу менен чечүүгө артыкчылык берилип жатат. Бирок миңдеген батирлерди бюджеттин эсебинен куруу мүмкүн эмес. Андыктан эл аралык өнөктөштөр көмөктөшөт. Бүгүнкү күнү 100 миллион доллар Сауд Аравиясынан сүйлөшүүлөрдүн баары бүттү, процедуралары бүтүп атат. Февралда буюрса башталат. Региондорго деп дагы сүйлөшүп атабыз. Жалпы жону Сауд Аравиялык фонддон биз 500 миллион доллар сурап атабыз. Ислам өнүктүрүү банкы менен сүйлөшүүлөр бүттү, 79 миллион доллар. Бул дагы ГИКке берилип атат да.
Анан немистер менен сүйлөшүп, урматтуу Садыр Нургожоевичтин ушу тышкы карызды биздин жашыл инициативаларга алмаштыруу боюнча 14 миллион евро дагы былтыр берилген да. А биз бюджеттен 1-2 миллиард сомго чейин берейли деп атабыз. Уставтык капиталы уже 10 миллиард сомдон ашып баратат. Бара-бара буйурса бүт шаарлардын баарында этажный үй курууга өтүрөбүз. Бирок биринчи сөзсүз түрдө эми Ош, Жалабат, Карасуу жыш кишилер биздин жарандар жашаган жерлерге этажный үйлөрдү курабыз. Буга өзүнчө дагы программа иштеп атабыз. Бул жеке президенттин көзөмөлүндө, ал киши жума сайын ушул ГИК менен чогуу иштешип атат. Бюджет тууралуу мыйзам долбоору буга чейин биринчи окууда кабыл алынган. Эми экинчи жана үчүнчү окууда жактырылды. Ага ылайык өткөн жылдын бюджетинин аткарылышы колдоо тапты. Ал эми келерки жылдын бюджетинин кирешеси 378 миллиард 437 миллион сом деп бекитилди. Бул болжолдонуп жаткан чыгышыдан дээрлик 20 миллиард сомго көп. Жыл сайын кайталанып келген дефицит эмес, профицит болжолдонуп жатат. Мындай ийгиликти өкмөт тышкы карыздын эң жогорку көлөмүн төлөй турган мезгилде убадалады. Калыгул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24. Мына ушул республикалык бюджеттин киреше бөлүгүн толтурган салык тутуму. Бул кызмат быйылкы 11 айда салыктык башкарууну жакшыртуу, ишкерлерди онлайн төлөөгө которуу боюнча иштердин аркасында салык боюнча пландык көрсөткүчтөрдү ашыгы менен аткарды. Аларда салык тутуму толугу менен өзгөртүлүп, адам фактору жоюлуп, көмүскө кеткен товар жүгүртүү, каржы ресурстары, ири масштабтагы контрабанда сыяктуу реалдуу көрүнүштөр ачыкка чыга баштады. Тармактагы өзгөрүүлөргө кабарчыбыз Айжан Омолдошова кеңири токтолот. Эч кандай жаңы салыктар киргизилбей жана салыктык чендер көтөрүлбөй туруп, бүтүндөй системаны оптималдаштыруу жана өркүндөтүү боюнча чоң иштер аткарылды. Мындай аракеттин натыйжасы көп күттүргөн жок. 2023 жылдын 11 айында салык жана камсыздандыруу төгүмдөрүн чогултуу 226 миллиард сомго чукулдады. Контролдук кассалык машиналарды, электрондук товардык транспорттук коштомо кагаздарды, электрондук эсеп фактураларды жана башка санариптештирүү долбоорлорун киргизүү жана колдонуу салыктарды чогултуу процессинин натыйжалуулугун олуттуу жакшыртты. Мамлекеттик салык кызматы 2023 жылдын январь-ноябрь айларында 225 миллиард 744 миллион 700 миң сом салык жана камсыздандыруу төгүмдөрүн чогултту. Белгиленген план 3,5 миллиард сомго ашыкча аткарылган. Бул көрсөткүч былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 39 миллиард 900 миллион сомго көп чогултулган. Чогулган каражаттардын түзүмүндө 168 миллиард 164 миллион сом салыктарга жана төлөмдөргө 57 миллиард 580 миллион 700 миң сом камсыздандыруу төгүмдөрүнө туура келет. Коомчулукта товарлардын бааларына салыктар түздөн-түз таасир этет деген жаңылыш түшүнүк бар. Тескерисинче, керектөөдөгү товарлардын акыркы бааларына салыктардын таасири коомчулук ойлогондон кыйла төмөн болушу мүмкүн. Жагдайды салык кызматынын төрагасы уун, уй эти жана өсүмдүк майы сыяктуу негизги азыктардын орточо наркындагы салыктардын үлүшүн мисал кылып түшүндүрүп берди. Мисалы, уунду алсак, булгону 1 сом эле кошулат экен. Уундун наркына салык баасы 1 сом гана кошулат, ошондо 42 сом болуп эсептелет. Ошол эле учурда мисалы этти карасаңыздар, этти 7 сом болгону кошулат экен. Мисалы этти 540 сомго сатып алып атасыздар базарда, ушунун болгону 7 сом 60 тыйыны бизде салык болуп кирилет. Ошол эле учурда мындан майды карасак, майды караганыбызда 120 сомдун болгону 2 сом 30 тыйыны гана салык болуп эсептелинет. Смарт салым салык жолжоолорун санариптештирүүнүн алкагында салыктык башкаруу системасында бир катар ири долбоорлор ишке киргизилип иштеп жатат. Анын ичинде электрондук эсеп фактуралар, электрондук товардык транспорттук коштомо кагаз, жыйынтык пост системасы, товарларды маркалоо сыяктуу салыктык башкаруу боюнча ачык маалыматтар порталы бар. Өткөн аптада мамлекет башчысы тарабынан тапшырма берилгенден кийин электрондук эсеп фактураларды жана жол баракчаларын иштетүүнү жөнөкөйлөштүрүү боюнча иштер күчөдү. Жөнөкөйлөгөн онлайн системалар кирип атат. Алдыда дагы жөнөкөйлөтүүлөр болот. Мисалы алсак, жанагы эле 8 миллиондон үйдө обороту бар ишкерлер азыр кварталдык же айлык отчет берип атса, биз аны дагы автоматташтырылган система жасап атабыз. Салык төлөөчү өзү отчет толтурбастан ага биз онлайн режимде жана мобилдик тиркеме аркылуу отчетторду даярдап берүүгө иштерди алып барып атабыз.
Жалпы жондан салык кызматынын акыркы 11 айдагы иши мактоого арзырлык. Биргелешкен аракеттери менен салык жыйноо тутуму толугу менен кайра түзүлдү. Салык системасы өзгөртүлүп, адам фактору жоюлуп, көмүскө кеткен товар жүгүртүү, каржы ресурстары, ири масштабтагы аткезчилик сыяктуу реалдуу көрүнүштөр ачык ачылууда. Буга акыркы күндөрдө салык кызматындагылардын кармалып жатканы күбө. Салыкчылардан 6 киши кармалды. Булардын бардыгы 5-өсү Дордойдо мурда иштеп кечкен. Бүгүнкү күндө биз Дордойдон бир да салыкчыбыз жок. Бирок ошолор убагында мурундары ушул Дордойдо иштеп, ушул жерлерде түрмө иштеп жүрүшкөндүгү үчүн ККМ тарабынан кармалышты. Мындан тышкары салык төлөөчүлөрдүн арасында салык мыйзамдарынын ченемдерин колдонуу жана санариптик салык кызматтарын колдонуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү да күчөтүлдү. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24. Эми башка кабарлардан Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселелеринде жаз айлары толук чекит коюлушу күтүлүүдө. Эки өлкөнүн тиешелүү топторунун кезектеги жолугушуусу 8-декабрдан 14-декабрга чейин Баткен шаарында өтүп, анда тараптар чек ара тилкесинин 47,5 чакырымын макулдашууга жетише алышкан. Буга чейин Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын тең төрагаларынын жолугушуусунда чек аранын 90% макулдашылганы белгилүү болгон. Теманы Акмарал Сабатар улантат. Баткен районунун Капчыгай айылынын тургундары учурда толугу менен жай турмушка кайтып келишкен. Бул айыл кошуна Тажикстан менен чектеш тургандыктан былтыркы үрөй учурган куралдуу коголаңда. Мындагы турак жайлардын дээрлик баары тып-тыйпыл гүл болуп, мал жандыктары уурдалган. Бүгүн болсо баардык шарты түзүлгөн чакан шаарчага айланган айыл. Бүгүнкү күндө биздин ушул жок болгон айылыбыз кайра гүл бакка айланып, элибиз келип жашап, жай турмушту баштан кетирип атабыз. Келечекте ушул эки элдин ортосунда кайрадан мурдагыдай баягы сайдын малдагыдай достукта, тынчтыкта жашап кетишиге ишеним артар элек да. Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселелерине жаз айлары толук чекит коюлушу күтүлүүдө. Бул боюнча эки өлкөнүн тиешелүү топтору тынбай жолугушууларды өткөрүп, кезектеги жолугушуу 8-14 декабрга чейин Баткен шаарында өттү. Мында Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасынын дагы 47,5 чакырымын макулдашууга жетише алышкан. Ага чейин 24 чакырымы такталганы айтылган. Мындай жаңылыктар жергиликтүүлөрдү кубандырбай койбойт. Айылыбыз мындай айтканда шаарга айланды. Жолдорубуз асфальт болду, таза суу келди, мына өзүңүздөр көргөндөй шарттын баары жакшы. Буюрса граница чечилип берсе, буюрса жашаш керек болду. Биздин айылыбыз эки айыл тең, Аксай, Капчыгай бардыгы толук эле келип жашап атат үйлөр бүткөндөн кийин. Эми арасында анча-мынча эмиграцияга баргандар бар, булар дагы үйлөрүн бүтүрүп мына бардыгы үйдө эле жашап атат. Эч ким эч жага кеткен эмес. Бала чакаларыбыз менен жашап атабыз, мектеп иштеп атат. Азыр үйлөрүбүздө келип жашап жатабыз. Бардыгы жакшы, жылуу суулары бар, бардык жобу жакшы. Бир гана маселеси чек ара маселесин азмас тездетип чечип берсе, мына мындай биз Тажикстан менен мына көрдүңөр коңшу жашап турабыз. Жакын, аралыгыбыз жакын. Ушуну азмас тездетип чечип берсе жакшы болот эле. Белгилей кетсек, бул апта башында мамлекет башчысы Садыр Жапаров Баткендеги жумуш сапарынын учурунда чек ара маселелерине да токтолуп, Борбор Азияда толугу менен тынчтык орной турган күн алыс эмес экенин баса белгилеген. Аймактагы коопсуздук өлкө үчүн өзгөчө маанилүү экенин жакшы билебиз. Биз бул багытта өзүңүздөргө маалым болгондой чек ара маселесин дипломатиялык жол менен чечүүгө аракет кылып келебиз. Чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттөр аралык комиссия дагы тынымсыз иштеп жатат. Кудай буюрса, чек арабыз чечилип, Орто Азия чөлкөмүндө стабилдүүлүк орногон күн да келет. Мен ойлоп жатам, жазга чейин барып бүтөбүз го деп. 12-декабрда болсо Баткен шаарында Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын тең төрагалары Камчыбек Ташиев менен Саймумин Ятимов жолугушушкан. Анда Кыргыз-Тажик чек арасынын 90% макулдашканы белгилүү болгон. Мы еще раз
Биз турмуштук маанилүү проблемаларды талкууладык. Эки мамлекеттин ортосунда жалпы кызыкчылыктар, жалпы максаттар, жалпы иштер бар экенин биз дагы бир жолу баса белгиледик жана ага жакындап калдык. Бул мамилелердеги логикалык корутунду биздин элдерибиздин талаптары. Бул коопсуздук биздин мамлекеттердин социалдык экономикалык өнүгүүсү. Бүгүн жумуш көп болду. 120 километрден ашык жерди илгерилеп калдык. Бул иштер принципиалдуу түрдө макулдашылган. Эгер де Кыргыз-Тажик республикаларынын ортосундагы мамлекеттик чек аранын жалпы көлөмүн ала турган болсок, Камчыбек Кыдыршаевич мырза да айтса керек, мамлекеттик чек аранын 90%дан ашыгы такталды. Мен урматтуу Саймумин Сатаровичтин сөзүн ырастайм. Биздин жумушчу комиссиянын бүгүнкү иши боюнча айта турган болсок, негизинен биз мамлекеттик чек арабыздын бардык узундугу боюнча 90%дан ашууну макулдаштык. Менимче ошол макулдашылган багыттар жакында айтылат. Бизде такталбаган бир канча тилке калууда. Жакынкы убакта Кудай буйруса бүтөт деп ойлойм. Кайра качтан баштап колунду максат арка, арка 1, арка 2 жаңы жер жийделикке чейин макулдашуу боюнча жумушчу топтун иши толук бүттү. Ошондой эле Карабах боюнча 3 мамлекеттин бириккен чегине чейин макулдаштык. Бүт мамлекеттик чек араны тактоо үчүн бир нече жол ушу калды. Талдоочуларда чек ара маселесинин чечилиши өлкөнүн өнүгүшүнө эбегейсиз чоң салым экенин белгилешет. Конечно, это очень большой шаг к тому, чтобы чек ара маселелеринин чечилиши менен эки өлкө тең тынчтыкта бейпил жашоодо жашоого мүмкүнчүлүк алышат. Себеби адам өмүрлөрүн алган кагылышуулар болуп өттү. Анан албетте жалпы чек ара тилкесинин 10%дай гана калганы сүйүндүрбөй койбойт. Анын үстүнө бул инвесторлор үчүн да маанилүү. Себеби акча тынчтыкты сүйөт деген сөз бар эмеспи? Инвесторлор да тынчтык өкүм сүрүп турган өлкөлөрдү тандашат. Андыктан чек ара маселесин чечүү жаатындагы жигердүү аракеттерибиз жапатырмак колдоого аларлык. Белгиле кетсек, Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасынын жалпы узундугу 972 чакырымды түзөт. 2022 жылга чейин анын 664 чакырымдайы такталып келген. Акмарал Сабатар, Эскелдик Өкүлбеков, Алатоо 24. Чек ара боюнча теманы улай топографиялык жумушчу топтор Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасынын 47 чакырымдан ашыгын макулдашты. 8 декабрдан 14 декабрга чейин топографиялык жумушчу топтордун ошондой эле Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча эки өлкөнүн өкмөттүк делегациялардын укуктук маселелери боюнча жумушчу топторунун кезектеги жолугушуусу өттү. Калган участоктарды сыпаттоо боюнча тараптардын кийинки жолугушуусу Тажикстандын аймагында өтөт. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду, жолугушуу өз ара түшүнүшү жана достук маанайында жыйынтыкталды. Эки баштуу ачыктарга айланган бул коррупциянын бир башын кессек, кайра экинчи баш өсүп, эле токтобой келет. Коррупция менен айышкан көш улантат. Өлкөнүн өнүгүүсүнө залакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок. Бишкектеги Орто Сай базарын тейлеген мамлекеттик салык кызматынын дагы бир кызматкери кармалды. Октябрь району боюнча мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери тарабынан кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланып, Орто Сай базарынын соодагерлеринен акча каражаттарын системалуу түрдө мыйзамсыз өндүрүп жүргөн фактылар аныкталды. УКМКнын маалыматына караганда, мамлекеттик салык кызматынын Бишкек шаарынын Октябрь району боюнча башкармалыгынын кызматкери жергиликтүү салыктарды жыйноо боюнча жүктөлгөн функционалдык милдеттерине карабастан, өзүнүн ыйгарым укуктарынын чегинен чыгып, жеке байуу максатында Орто Сай базарынын соодагерлеринен мыйзамсыз акча чогултуу менен алектенип, аны менен ишкерлердин салык төлөөдөн качуусуна шарт түзгөн. Учурда кармалган кызматкер Бишкек шаардык Ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кылмышка тиешеси бар бардык адамдарды аныктоого жана мамлекетке келтирилген зыянды аныктоого багытталган тергөө ыкчам иш-чаралары уланууда. Өлкөнүн өнүгүүсүнө залакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок.
Эртең Ордо қалада 2-чи элдик курултай өтөт. Бул жолу 700 делегат келет. Учурда улуттук филармонияда элдик жыйынды ийгиликтүү өткөрүүгө даярдык аяктады. Курултайга өлкө башчысы жана министрлер кабинетинин толук курамы катышат. Кандай маселелер каралат жана 1-чи элдик курултайдан эмнеси менен айырмаланат? Теманы кабарчыбыз улантат. Баннер, LED экрандар орнотулуп, бардык керектүү жабдуулар коюлду. 15-16 декабрда өтчү 2-чи элдик курултайга даярдык иштери толук аяктады. Элдик жыйын мурдагыдай эле Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда өтөт. 2 күн бою ар бир мамлекеттик мекеменин катчылыгы делегаттардан түшкөн сунуш, пикир, кайрылууларды кат түрүндө кабыл алат. Мамлекеттик катчы белгилегенде элдик курултайга атайын ардактуу коноктор келбейт. Президент Садыр Жапаров элге кайрылуу жасап, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров аткарылган иштер боюнча маалымат берет. Курултайда майда маселелерден жогору көтөрүлүп, мамлекеттик улуттук деңгээлдеги демилгелер айтылып, баяндамалар окулууга тийиш. Биринчи курултайыбыз мыйзам кабыл алганга чейин президенттин жарлыгы менен уюштурулуп, уюштуруу комитети түзүлүп өткөрүлгөн. Ажырда болсо ошол өлкө башчысы менен элдин түзмө-түз баарлашуусу болгон, көптөгөн сунуштар келип түшкөн. Ошол былтыркы биринчи курултай өтүп жатканда ошол курултайдан тапшырма кеткен. Курултай тууралуу, элдик курултай тууралуу атайын мыйзамды иштеп чыгуу. Мамлекеттик катчы белгилегендей, быйыл орчундуу окуянын бири элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзам кабыл алынды. Ага ылайык делегаттардын саны 1070'ден 700'гө кыскартылган. Азыр курултайдын уюштуруу иштери, курултайдын форматы, курултайдын тигилже бул маселелерге болгон көз караштарынын баары тең мыйзам менен тескеге алынды. Тескеге салынды. Жылдыруу иштери, шайлоо иштеринин баары өз учурунда атайын уюштуруу комитетинин тарабынан бекитилген графикке ылайык аяктады. Бардык иш-чараларга бир дагы мамлекеттик кызматкерлер, жергиликтүү уюмдардын өкүлдөрү катышкан жок. Буга чейин аксакалдар кеңеши 21 кишиден турса, бул жолу 17 адамдан турган улуттук кеңеш болот. Андан сырткары дагы такай туруктуу негизде иштей турган 7 кишиден турган катчылык болот. Орусча секретариат деп. Катчылык туруктуу негизде иштейт, а катчылыктын башчысы ошол улуттук кеңештин төрагасы катчылыктын башчысы болот. Дагы ошол 7 киши туруктуу негизде курултайда айтылган сунуш пикирлердин бардыгын реттештирип, расмий каттап, андан кийин анан тийиштүү мамлекеттик органдарга аткарылуусун жөнөтөт дагы, ошону көзөмөлгө алат. Элдик курултай баш мыйзамга ылайык коомдук өкүлчүлүктү кеңешүүчү жана байкоочу жыйын. Курултай институтун түптөдөгү башкы максат эл менен бийликти үзгүлтүксүз байланыштырып турган көпүрө түзүү. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24. Ушул эле күнү тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев 2-чи элдик курултайдын делегаттары менен жолукту. Министр делегаттарга 2-чи элдик курултайга даярдык көрүүнүн алкагында президент Садыр Жапаров тарабынан коюлган милдеттерди аткаруу боюнча жүргүзүлүп жаткан дипломатиялык иштер тууралуу маалымдады. Анда жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдө жүргөн мекендештердин мыйзамдуу укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо маселелери боюнча маалымат берилди. Президент Садыр Жапаров Акылман президенттик лицейи жөнүндө жарлыкка кол койду. Ага ылайык билим берүү жана илим министрлигине караштуу иштеп жаткан Акылман президенттик лицейи түздөн-түз Кыргыз Республикасынын президентине баш ийет. Лицейди каржылоо толугу менен президенттин фондунун эсебинен жүргүзүлөт. Акылман лицейинин жогорку башкаруу органы болуп, көзөмөлчүлүк кеңеши эсептелип, президент анын төрагасы болуп саналат. Көзөмөлчүлүк кеңешинин түзүмү, компетенциясы, түзүү тартиби, мүчөлөрүнүн ыйгарым укуктарынын мөөнөттөрү, алардын чечимдерди кабыл алуу тартиби, көзөмөлчүлүк кеңеши жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы жана президент тарабынан бекитилүүчү көзөмөлчүлүк кеңеши жөнүндө жобо менен аныкталат. Быйыл калктын саламаттыгына кам көргөн бир катар жаңы мекемелер ачылып, заманбап жабдуулар менен камсыздалды. Ошондой эле маанилүү мыйзам долбоорлору кабыл алынган. Саламаттык сактоо министрлигинин жыл жыйынтыгын чыгарган жыйынына кабарчыбыз катышып келди.
Urologiya ilimiy borborunun darigerleri jogorku teknologiyadagi medicinalık jabduu menen kezektegi betapka operatsiya jasap, бөйрөгүндөгү ташты алып салды. Бюджеттен 80 миллион сом бөлүнүп, сатылып алынган 24 дана жабдуу бир ай мурда колдонула баштаган. Операциялар акысыз, кайрылган жаран кошумча каражаттарга эле акча төлөйт. Ушул күнгө чейин 500 адам дарыланган. Бул бир эле бөйрөктүн таштары эмес, ошондой эле жанагы простата безинин аденомасы, рак оорулары, бөйрөктүн рак оорулары, таварсыктын рак оорулары, ошондой эле жанагы таштар, мачеточник деп коет, сийдик түтүкчөсүндө таштар. Ошондой операциялардын көбүн эле жасап, 500 жакын операция кылдык. Бул өңдүү заманбап жабдуулар менен саламаттык сактоо тармагында жаңылануулар болуп жатат. Ал эми жыл башынан бери өлкөнүн ооруканаларында 1 миллионго жакын адам дарыланган. Алардын ичинен 18 жашка чейинки балдар көп кайрылганы аныкталган. Республиканын 64 стационарында балдар үчүн кыска мөөнөттүү бөлүмдөр иштейт. Ал эми кийинки жылы Бишкек шаарында дагы бир балдар ооруканасынын ачылышы күтүлүүдө. Бул боюнча жыл жыйынтыгын чыгарган жыйында саламаттык сактоо министринин биринчи орун басары билдирди. Балдарга медициналык жардам көрсөтүүнү жакшыртуу максатында октябрь айынын Бишкек шаарынын үй бүлөлүк медицина борборунда 4 балдар амбулаторияны уюштурулган. Ош шаарында Ош облустар аралык бириккен балдар ооруканасынын клиникалык диагностикалык бөлүмүн балдарды кабыл алуу үчүн кеңейтүү иштери жүрүп жатат. Ошондой эле 24 жылдын башында Бишкек шаарынын саламаттык сактоо башкармалыгынын имаратында дагы бир балдар клиникасы ачылат. Учурда имаратка оңдоо иштери жүрүп жатат. Гемодиализ кызматы үчүн атайын каражат бөлүнүп, бул дартка кабылгандар акысыз дарыланууда. Учурда бейтаптарга 33 менчик жана 3 мамлекеттик оорукана кызмат көргөзөт. Кыргызстанга келип билим алган студенттер көп болгондуктан аларды дагы милдеттүү түрдө камсыздандыруу иштери колго алынган. 40 миңден ашык чет мамлекеттик студенттер окушат. Ошолор үчүн баары камсыздандыруу болуш үчүн мындай керектүү түшүндүрүү жумуштарды өткөздүк. Бүгүнкү күндө ошол 50 билим берүү ушу уюмдардын арасынан 33 келишим түшкөн, 16 миң чет мамлекет студенттер камсыздандыруу болуп келишим түзүлгөн. Бүгүнкү күндө биринчи ошо жылыштар болуп атат. Быйыл бул тармакка маанилүү деп эсептелген 2 мыйзам кабыл алынган. Булар Кыргыз Республикасындагы жарандардын ден соолугун коргоо жөнүндө жана коомдук саламаттык сактоо жөнүндө мыйзамдар. Ошондой эле саламаттык сактоо уюмдарынын материалдык техникалык базасын чыңдоого көңүл бурулуп, акыркы мисал өткөн жумада 47 тез жардам жана 60 санитардык автотранспорт берилди. Келерки жылы унааларга болгон муктаждыкты толугу менен жоюу пландалууда. Уланбек Тиканбаев, Нуркамил Асанов, Алатоо 24. Аба ырайынын кескин суукташы менен өлкө боюнча электр энергиясы 20 миллион киловатт-саат көп колдонулган. Мындан улам энергетиктер күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өттү. Жарыкты үзгүлтүксүз берүү жана авариянын алдын алуу максатында атайын нөөмөт бригадалар иштеп жатат. Кененирээк Нургүл Жумабекованын материалында. Аба ырайынын кескин суукташы менен электр энергиясы лимиттен ашык колдонулууда. Бир жума мурда эле саатына 58 миллион киловатт колдонулуп жатса, дароо 73 миллион киловатт-саатка чыкты. Өзгөчө эртең менен жана кечкисин көп пайдаланылууда. Кубаттуулук жетпей бара жатканын айткан энергетиктер абоненттерди электр энергиясын үнөмдөп сарамжалдуу пайдаланууга чакырат. Кубаттуулук өскөндүктөн электр жабдууларына күч келүүдө. Кечки жана эртең мененки максимумда өзгөчө дополнительный эмелерди приемниктерди кошпой электр энергияны үнөмдөөнү суранып кетет элем да. Өзүбүздөн жетпей аткан электр энергияны азыркы учурда биз кошуна мамлекеттерден Түркмөнстандан жана Казакстан энергосистемасынан алып жатабыз. Бишкек боюнча да жарыкты пайдалануу кескин көбөйдү. Күн жылуураак кезде 8 миллион киловатт-саат колдонулса, азыр саатына 13 миллион киловатт пайдаланылууда. Жарык жылуулук менен камсыздаган ишканалар штаттык режимде иштеп жатат. Көмүр, газ жана мазут менен иштеген Бишкек жээнинде көмүр график ылайык берилүүдө. По станцияларда, рестерде активный дежурстволор уланып жатат. Общий 18 дежурный бригадалар турат. Жер жерлерде азыркы учурда авариялык өчүрүүлөр катталган жок. Абал туруктуу, өчүп турган керектүү жок. Азыркы учурда бизде потребление көп болгон байланыш үчүн түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз жер жерлерде.
Жыл өткөн сайын калктын саны көбөйүп, электр энергиясын керектүү жогорулап жаткандыктан, быйыл кышкысын жарыкты үзгүлтүксүз берүү үчүн Кыргызстан улуттук тармактар ишканасы оңдоп, түзөө жана жабдууларды жаңысына алмаштыруу иштерин жүргүздү. Маселен, Чүй облусунун айрым айылдарын жана Бишкек шаарынын 40% электр энергия менен камсыздаган Аларча көмөк чордонунда автотрансформатор кубаттуусуна алмаштырылды. Капиталдык курулуш жактан 41 дана көмөк чордонунда трансформаторлор алмашуу болду. 35 110 220 киловольт чыңалуу көмөк чордондордо 41 дана трансформатор алмашуу болду да. То есть баары кубаттуулугун көбөйтүү боюнча жалпы 412 мегавольт амперге көбөйтүлүүдө. Себеби гидроэнергетика Кыргызстандын башкы байлыгы, экономиканын тиреги, энергетиканын абалы өлкөнүн маанилүү көрсөткүчү. Бүгүнкү күндө КМШ мамлекеттеринин ичинен Кыргызстан гидроэнергетикалык мүмкүнчүлүгү боюнча 3-чү орунду ээлейт. Ошондуктан энергетика дээрлик бардык тармактардын негизи экени талашсыз. Мындан улам энергетиктер аны натыйжалуу пайдалануу керек дейт. Нургүл Жумабекова, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24. Аларада Каракулжада калың кардан улам үзүлгөн электр чубалгалары калыбына келтирилүүдө. Муну менен катар Мырзаке Каракулжа Алайку унаа жолу убактылуу жабылды. Декабрдын 12-синен тартып белгисиз мөөнөткө чейин аталган жолдо унаалардын жүрүшүнө чектөө кирди. Аталган тилкедеги жол тазалоо, жарандардын коопсуздугун камсыздоо аракеттери тууралуу аймактык кабарчыбыз айтып берет. Адылбек Досматов Мырзаке Каракулжа Алайку унаа жолунун эң татаал тамчы участкасында 10 жылдан бери жол тазалоочу болуп иштейт. Кар жаганда жумуш эки эсе көп эмгекти талап кылат. Жолду коопсуздандыргандан эргүү алган айдоочу дем алышсыз ишине кайыл. 2 күндөн бери уйку деле жок. Көрбөй жатабыз десек, анда милдеттүү деп калабыз. Негизи эми иш экен, иш үстүндө болуп атабыз. Түндө бир убакка чейин сентер-пентер 1-чи май келгенден бери тазалап келдик. Азыр эми заправка жасап алып, буйгага кетип атабыз. Ал эми кар сүрдүрүүчү, тазалоочу оор техникаларга күйүүчү май даректерине жеткирилип берилет. Жол тазалоого чыккан грейдер бульдозерлордун ар бирин мына момунда болгон бирден манипулятор техникасы коштоп жүрөт. Анда мында күйүүчү майлоочу майларды жүктөгөн цистерна жүктөлгөн. Кайсыл жерде тракторлордун майы түгөнүп калган болсо, ошол жерден кубаттандырып алат да, андан ары иштерин улантып кете беришет. Тракторго 400 литр солярка куябыз да. Эми канча иштешине карайт да. Канча иштесе ошончо жараша кетет солярка. Декабрдын 9-нан 12-сине чейин жааган кардан Мырзаке Каракулжа Алайку унаа жолу эки тараптуу жабылган. Жолчулар күн ачылары менен тагыраагы 13-чү декабрдан тазалоо ишин баштаган. Аталган жолдо кар көчкү кооптуулугунда 80 чукул, таш кулоо той келдигинде 30 участок бар. Басымдуусу Капчыгай айыл аймагына таандык. Мына күн кичинде тийгенине байланыштуу эртеңден баштап көчкүлөр да түшө баштайт. Бул жол ушул жаз кычакты биздин техникалар ушул жолдо иштегенге туура келет. Аталган унаа жолдун Караташ айылына чейинки аймагы тазаланып бүтөлүктө кар көчкү жүрүп, жол кайрадан жабылды. 6 айлап кыш болгон өрөөндүн климатын эске алуу менен жергиликтүү бийлик декабрдын 12-синен белгисиз мөөнөткө чейин чектөө киргизди. Кечки 5:00 таңкы 8:00 чейин унаа каттамдарынын жүрүүсүнө тыюу салынды. Ага карабай жолго чыгып алган айдоочулар да кезигет. Жолдо өңчөй УАЗ унаасы гана жүрөт. Кыш абасы даярдыкты кандан жүрбөсөк болбойт. Үйүбүздө жатканда мындай зарыгышыбыз болбосо келбейбиз бияка. Мына зарыгышыбыз менен келебиз. Калың кардан айрым тилкелерде электр жарыгы да убактылуу үзгүлтүккө учураган. Свет 1-2 сааттан кийин болуп калат. Дагы 1-2 жер үзүлгөн жерлер бар экен. Мына жагын улап кеттик, эки көчөнү улап бүттүк. Азыр бул жагында бир көчө бар экен, ошону улап бүтсөк свет болот Кудай кааласа. Башка аймактарда жакшы эле. Кардын мындай калың жаашы 5 жыл мурда катталган. Бул жер Мырзаке Каракулжа Алайку унаа жолунун 63-чү чакырымы тагыраагы Сары Бей айылы. Аталган айыл ушул чөлкөмдөгү кар эң көп жааган 3 айылдын бири болуп эсептелинет. Азыр мында кардын калыңдыгы 1 метрден ашыгыраак. Алайкуда алкы Кызылжарда где-то бир 30 сантиметрдей бар. Ал жакта каттам бар, ошондо эмеге чейин актала деген участка бар, ошого чейин каттам бар. Бир жанында ушу койталдан берден да каттам азырынча ачылды. Катаал шартка көнгөн электриктер мал жандыгынын жемчөгүн, өздөрүнө керектүү тамак аштын корун 3-4 айга жетерлик камдап алганга көнгөн. Онлайн сабакты эртеңден баштап өтүлөт, 4-5 күн арасында менен. Андан кийин ошо арак
naran qara oturup birinci günün çekilir. Bizde şart çok, ayağında katal. Klas bölmelerde şart qarıp ötkün hareket kılavuz. Eksult koşuratmayı. Yani şu prezident üzgede gayrılıp giretilerek, şu sport sal perisi, şu ayıl yaşlarına, ayıl eline ayağına yakışı bulatılayım da. Аларада Адистер Мырзаке Карагулжа Алайкы Уна жолунун 39-чу чакырымынан 107-чи чакырымдарына чейинки аралыктарында жакынкы күндөрү кар көчкү түшүүсү жана кар күрткүсү пайда болорун эскертет. Жолдор тайгак болуп муз тоңот. Уналардын ортосунда 500 метр аралык сакталышы керектигин, зарылчылык болбосо жолго чыкпай турууну сунуштайт. Миргүл Букошова, Нурдөөлөт Сантаев, Алатоо 24, Ош облусу. Берүүздө Ысык көлдө даярдалган репортаж менен улантабыз. Ысык көл районунун токой чарба кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өтүштү. Айрыкча декабрь айында токой байлыгы болгон балаттарга кыюу күч алат. Мындан улам жаратылышка кам көрүп, аны көздүн карагындай сактоо аракети көрүлүп жатат. Эскерте кетсек, Дуан аймагы боюнча 7 токойчулук иш алып барат. Ысык көл районунун токойчулары күчөтүлгөн тартип менен иш алып барууда. Жаратылыш сакчыларынын айтымында декабрь айында токой байлыгы болгон жаш палаталарга кол салгандар көп болот. Бул боюнча жашоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, мыйзамсыз көрүнүштөрдүн алдын алуу аракеттери көрүлүүдө. Көзөмөл тоого жакын жайгашкан айылдарда да уланып жатат. Дежурстуага график коюлуп, графиктин негизинде ошо токойчулар, токой бөлүм башчылар, инженерлер болуп gezek gezek menen güzöt kötürüp atabız. Jana şlagbaumdarda video közömöldör ornotulgan. Abal bugünkü günde hazır tınç, jaŋızılığa jakındagı kıyuular köp bolup ketişi mümkün. Aganda bögöt koyup aldın aluu işterin elderge tüşündürüü işterin jürgüzüp atabız. Облустун аймагында 7 токойчулук бар. Мында Ысык Көл, Аксуу жана Жетөгүз райондорунда мыйзамсыз аракеттер көп катталат. Мындан улам өзгөчө бул аймактарда жаратылышты коргоо аракети күч. Мыйзам бузуу катталган учурда тиешелүү өлчөмдө айыппул салынат. Балатты кыйган адамга деген диаметрлерине жараша, анан боюна жараша ошо кетет. Ушербиз чыгарганда мисал деген 1-1,5 метрлик балатты кыйылса где-то примерно бир 10 000 сом өлчөмүндө ушерп төлөнөт восстанавливаться эткенге. Андан тышкары РОВД-га өткөзүп бергенден административный штраф деп кошулат да ошо менен где-то 10-15 000 барат да. Токойго аяр мамиле жасап, кыйбай, ошол токойдун ичинде жүргөндө бутактарын сындырбай, тебелебей, тепсебей жанагы жашчы өсүп келаткан балаттарды кичинекей кезинен аярлоо мамиле кылсак эле токоюбуз буюрса өзүн өзү леса восстановление деп коет, ошого жетишип өсөт. Белгилей кетсек, жаратылыш байлыктарына кол салуу, мыйзамсыз аракеттерге бөгөт коюу иштери кыш айлары аяктаганга чейин улантыла берет. Бул айыл чарба министрлигине караштуу токой кызматынын атайын буйругунун негизинде иш ашууда. Айнура Достукбекова, Асылбек Касьянов, Нурлан Чойбеков, Алатоо 24, Ысык Көл облусу. Борбор каланын башкы муз аянтчасында кышкы туристтик мезгил расмий ачылды. Анда эстрада ырчылары менен муз үстүндө чимирилген бийчилер өнөрлөрүн тартуулады. Адистер сырттан Кыргызстанга келип, таза абада лыжа тээп, чер жазгандар көбөйгөнүн билдирүүдө. Алсак, Кыргызстанда кышкы туризмге ылайыкталган шарттар бар. Өлкөдөгү заманбап тоо лыжа базалары негизинен Чүй менен Ысык Көл облустарында жайгашкан. Лыжа тээүү мезгили ноябрь-декабрь айларында башталып, апрелге чейин созулат. Кыргызстан кышкы туризмдин өлкөсү деген ураан менен берүүздө жыйынтыктайбыз. Көңүл бурганыңыздарга ыраазычылык, аман туруңуздар.